Нурт Кадырбекович деген жакшы эми сый-урматтын белгиси, бирок бул биздин маданият эмес. Кыргыз атынан атаган эмес, байкасаң. Мисалы, бегим, датка, молдеке, ажыке биздин кыздар дагы келин болуп барганда кайнагалардын атын атабайт. Бирөө суу алып барат, суу алганды барыптыр да. Барса өзүнүн коюн карышкыр жеп атыптыр. Десе байкуш эмне кылыш билем деп койтмуш. Оо деп кыйкыратмыш. Угуп калса, мына ул неме шуудыраманын арасында, шуулдаманын боюнда улума мараманы басып алып жеп атат деген экен. Көрсө бир кайнагасынын аты Бөрүбай экен, бир кайнагасынын аты Койлубай экен да. Бир кайнагасынын аты Суулубай экен, бир кайнагасынын аты Камышбай экен. Ошон үчүн шуудыраманын арасында, шуулдамайдын боюнда улума мараманы басып алып жеп атат деген адамдар түшүнбөй калыптыр да. Түшүндүргүчөктү карышкыр жеп курсактаган пайтып кетип калат экен. Анан нарында бирөө бар дейт, ошол бир китептин окудум. Кайна 60 деген кишкен, келиндери 2-30 деп тергеді. А bizde болсо атыңды айтат, атаңдын атында айтат. Урматтуу Нургожонович деп турабы? Мен мунун да бешигин терметкен эмесмин, анын да бешигин терметкен эмесмин. Байкасаңар, адамдын атын айткандан кийин сый-урмат мурдагыдай болбой калат. Ошон үчүн турмушка чыкканда күйөөңдүн атын айтпа. Нурбек, Айба деп не кыласың? Бир ат коюп ал, айылыңдын дагы атын атаба. Абу Хурайра деп бекер койгон эмес, бул жерде чоң талим тарбия бар. Абу Хурайра, Абул Касым деп ушундай атаган го турабы, Касымдын атасы, же тигиндей мындай деп бир ошондой аттарды коюп алгыла. Бирок ошондой коет десе эле бизде түкүнчө бүкүр, түкүнчө төкөр деп баштайт. Орустардан да үйрөнүш керек. Орустар карасаң, водан водичка дейт. Биз сууну эркелете алабызбы, кара? Сууну эркелеткен сөзүң барбы? Сушка дебесиң да, турабы? Же сутек дебесиң да? Алар водичка, турабы? Коровка деп мындай. Ошон үчүн айтат го, орус дейт, уй бакса, орус кетип атса аркасынан уй кош кетет деген дейт. Биздечи? Bizde же жетелесиң, же айдап барасың, алдыда уй кетет да, мындайчы. Анткени уй менен да сушат экен да. Мисалы, уй кечигип келип калса дейт. Жана казактын кудулай айтып атпайбы, алдыда мынтип турган болот дейт, уйдун алдында. В чем дело? Почему ты поздно пришла? Уй алдында мынтип турат дейт. Ну, чтобы не больше не пошли, десе аркасынан уй кетип атат дейт. Мындай карасаң. А биз эмне кылабыз? Байлап туруп анан баштайсың. Каякта жүрөсүң? Тигил эле, бул эле. Ошон үчүн малга да зулумдук кылбагыла, залымдык кылбагыла. Зулум узап кете турган нерсе эмес. Адам биякта эле турсун. Мен аз бирөөнү көрдүм. Мечиттен чыгып келатсам, ушундай келип учурашты, кучактап карасам, бир таанышым арыктап калган, спортивкача мурда эч көргөн эмесмин. Жалаң костюмчум, галстук жүргөн бала болчу. Дорон сен көрдүң, Анан учурашып эле көптөн бери көрөлүксүң го десем, 10 ай СИЗОдо жаттым дейт. Азыр чыгып келатам дейт. Келатып дейт, түнү менен кадырдын түском дейт, эртең менен кирип эле сотко деди дейт, барсам дейт, бошондуң деп чыгарып дейт, түнү менен дуа кылган болчумун дейт. Анан келатып дейт, мечитте бир кирип алайынчы деп 1 сааттан бери ушерде дуа кылып отурган дейт, сизди көрүп кетип, аябай сүйүнүп дейт, учурашайын деп отурдум эле дейт. Анан үйүн аз эле калыптыр. Каякта десем, бияктамын. Токто дедим, машинама жеткизип коеюн. Жок дегенде батасын алып калайын. Анан түшүп баратканда көрдүм, колумду кармап, кучактап байкуш. Ал деле бирөө зулумдугу болду да. 10 ай кара. 10 ай эркек кишинин башынан өтүп кетет ал. Апасы кантти байкуш. Билесиздер, Абу Ханифаны аябай кыйнашкан. Абу Ханифа болуп туруп ыйлаган. Неге ыйлап атасыз? Ушунча кадырыңыз, даражаңыз, илимиңиз, намысыңыз бар го десе, мен өзүм ойлоп ыйлаган жокмун. Мени көрүп, мен ойлоп апам эмне болуп атат, ошону ойлоп ыйладым деген экен. Ошон үчүн мен ушу апамды ыйлатпасам экен. Кудай, мен аркылуу апамды ыйлатпа. Апамды кубандыр, апамды сүйүндүр. Ошон үчүн айтат, апаңа, балаңа эч качан мындай жашоодо кыйынчылыктарын айтпа. Проблемаларыңды айтпа. Анткени балаңдын шагы сынып калат экен, апаң кызылат болот экен. Анан бирдекен айтайынбы, бияк укпай эле койсун. Аялдарыңарга ийгиликтериңерди көп айта бербегиле. Өзгөчө бизнестен түшкөн кирешени көп айта бербегиле. Анткени аял да байкуш, түкүнчөнүн кийип жүргөн шубасын көрүп калган, түкүнчөнүн берип жүргөн Land Cruiser'ин көрүп калган, мен деле ушуна эмнем кем деп туруп мойнуңа илип коет. Бандит илсе аткарбай койсоң болот, бирок аялың илсе аткарбай койсоң өзүңөн көр. Анткени сырттагы душман 2 саат атышасың, 5 саат атышасың, андан ал да кетет, сен да кетет, тамак ичип кайратышасың. 24 саат жаныңдагы душмандын эмне кереги бар? Ошон үчүн аялга сыр айтпа дегенди бир мааниси ошол. Ийгиликтерин көп эле айта берме. Мен литовкалык бир эже менен сүйлөшкөнмүн.
биринчи жыл болгон окуя. Чет өлкөгө биринчи жолу чыккан Польшада ошондой литвалык бир жаш өтүп калган эже бар экен, сүйлөшүп жүрөбүз. Жашын атайын айтып атам. Анан жашыраак болсо бөгөнгө башка кетип калбасын. Анан бир ошо мезгилде бир кино чыккан экен, Гладиатор деген. Көрдүңөр беле? Ошол жерде бир сенатор барбы? Сенатор бар экен го, мындай аябай. Мен бир сүйлөдүм, орусча мараңдан зорго сүйлөдүм десем, ошо эжеке келди дагычы. Сенин де сүйлөгөнүң мага абдан жакты деди жыйындан кийин. Мындай сөзүң аябай сонун, мына сөзүң аябай жакты. Сен Гладиаторду көрүп койсоң, ошол жерде бир сенатор бар, ошого окшоштурдум сени. Адамга аябай дух берип кой, жаш боламын да, учуп калдым деп элечи. Анан кеңеш сурай баштадым. Ошондо англис тилин билбейт элем. Англис тилин үйрөнгүм келип атат, эмне кылышым керек десем, силер эмне дейсиңер? Мисалы, араб тилин үйрөнгүм келип атат десем, эмне деп айтасыңар? Китеп ал, анан бул жакта бир курс бар, түкүнчө бир устат бар, окуш керек, өдүңө мынча сөз дейсиң го. Ал оңой кылып айтып койду да. Очень просто деди, орусчасында сүйлөйт экен. Как просто десем, просто надо захотеть, вот и все деди. Просто каалап кой и все. Ойлоп көрсөм ошого чейин каалаган эмес экенмин да. 2001-жыл болчу каалап койдум, азыр I can speak English quite well. Thank you very much. Анан үйлөнүш жөнүндө айтып бердим. Ошондо элестетип көрсөң, бир сөз бар го. Толкунданган келсе дейт, келечекти ойлон дейт. Кыргын келсе дейт, өткөндү ойлон дейт. Бактылуу болгуң келсе ушул күн менен жаша дейт. Ушул азыртан баштап, ушул күн менен жаша деген сөз бар да. Силер толкундантып коюш оңой эле. Досум, келечекте аялың кандай болот болду экен, Карасаң уже кетти мындай фантазия. Бир секундда миллиардтаган ойлор уже мындай. Элестетип башкача болуп. Сеники деле сонун болсо керек Кудай кааласа. Эми кыздарга айтайынбы? Болочоктогу жарың десе, булар деле асманга учкан бойдон кетет. Бирок ошентип отуруп турмушта өзүбүз кичине татаалдаштырып ийбиз да. Турмуш жөнөкөй эле нерсе. Улуу күчтүн агымын бууп жөнөтпөй, жан дүнүйгө камаштан не табабыз? Турмуш деген ушунчалык жөнөкөй, биз өзүбүз татаал кылып алабыз деп убагында жазып койгон экен чоң ата окшопчу. Чындап эле мындай ушунчалык бир байкуш кыз эмнеден жадайт билесиңерби? Мугалимден жадайт. Анткени мугалими антпе мынтпе, анан устаттан жадайт, начальниктен жадайт, атасы менен апасы начальник, антпе мынтпе. Мектепке барса ант мынт. Бири начальник, бири мугалим. Анан турмушка чыгасың дегенде сүйүнөт экен да. Кудайга шүгүр, мына начальниктен кутулам. Анан мына мугалимден кутулам деп турмушка чыкса күйөөсү экөө тең болуп алат экен. Начальник да болот экен, мугалим да болот экен. Анан кийин баягы толкунданып, тилегиме жеттим, жакшынакай бирге турмушка чыгып атам деп той болуп атат. Күйөөсү да отурат, бүгүндөн баштап жыргал жашоо, башка жашоо. Анан тойлорду өлтүрөт экен да. Турмуш деген оңой нерсе эмес. Кыйын нерсе. Мына муштумга тур деген сөз. Чыдаш керек десе, айланай мен үйлөнүп атамбы же түрмөгө баратамбы деп ойлойт. Ошентип сөз вирус менен киргизип экенбиз бул жаккачы. Анан акырын кыздын достору келип бир сөз айтып кетет. Бош келбем эле, бош келбем. Бүт бузукулар да. Эркектин достору келип айтат, башынан катуу карама. Бул сөздү бул буга айтпайт, бул сөздү буга айтпайт, экөө анан согуша берет. Тигилер кетип калган. Ошон үчүн берекелерим, баары жакшы болот Кудай кааласа. Үй бүлө бекем болсун. Ниетиңерди түздөгүлө, өзүңөр айткан сөз айтып коеюнчу, ниети түздөгүлө, ойдоңдогула, макулбу? Кудайым колдосун, коргосун, жолдосун, келгениңерге чоң рахмат берекелер. Мен даярданбай эле келдим, бирок кээде ушундай сөздөр эле жакшы болот. Анан мотивация үчүн кече бирөө келиптир. Чыксаң эле журналисттер турган болот, мынтипчи бая балык кармагандай да. Бүт журналисттер бая камералар менен, микрофондор менен турат, Кудай сакта деп чыгып өтүп кетип атсаң эле аркаң келип атат депчи. Коксошо бойдон кетип калсаң, камерадан чыгарып коет кетип атканың жооп силер. Байкасыңарбы? Айла жок, түшүп туруп бересиң да бая, колгочко салаттай болчу, эмне сурайт экен десем, анан май байрамдарына пикириңиз кандай деп мен айттым. Көрдүңбү? Бул менин сөзүм эмес. Силер ыйман илимин ала бергиле. Дароо түшүнөсүңөр. Мен үчүн дедим. Күнөө кылбай өткөзгөн күн майрам. Түшүндүңөрбү? Кимди сөз экенин билесиңер. Анан бирөөнүн көңүлүн көтөргөн күн, жакшы иш баштаган күн, жакшы нерсе үйрөнгөн күн бул деле майрамда турабы? Жакшы нерсе кылган күн майрам, жаман иштен тыйылган күн бул майрам. Анан майрамдар өтө эле көп. Элестетип көр, 1-майдан баштап 10-майга чейин майрам. Россияда Конституция күнү бул майрам эмес, чоң гана памятная дата деп коет. Тем более бул конституцияны өзгөртө. Ошон үчүн майрамдарды кичине азайтыш керек. Негизи 2 же 3 майрам болсо болот Кыргызстанга. Эгемендүүлүк майрамы, анан 2 майрамды өзүңөр таап алгыла. Анан бир 3 майрам болсо жылына. Япондор ошондой майрамдар аз, эли жакшы иштейт. Биз болсо майрам. 8-март бул аялдардын майрамы. Аялдардын майрамы буякта ал эркектер майрамы деп жүргөн болот го.
уже биринчи марттан баштап мындай маанай жок dey жакында майрам дегенчи. 14 февралда такыр майрамдабаш керек. Бирок 14 февралда мен гүл алам. Айтканмын. Анткени 14 февралда аялым төрөлгөн күн экен. Ошондо да эч кимге көрүнбөймүн. Пекин алып батсаң да ошол жерде да адамдар турган болот да. 24 саат бою иштеген гүлканалар бар. Эртең менен барып алсаң дагы бир 2 адам карап турган болот ошол жерде, шимтичи. Анан видеого чыгарып ийсе 14 февралда бул деле майрамдайт экен деген сөздөн корком чын айтканда. Ошого берекелерим, анан айтып атпайбы? Мындай башка тилде бир кабыл айтып коюңузчу депчи. Ушу майрамдар менен куттуктап коюңузчу деп. Okay. I would like to wish all the best. Be happy. Be strong and rely on yourself, on your education and the belief in God, trust in God. Pray always, not only for yourself, for your country, for all good people, even for all bad people also, because this bad man might become the better man tomorrow. But we have to try for that. We should be united, because if we are united, we are strong, we will have better and white future. Thank you very much. Деп койдум. Рахмат. Чоң рахмат. Чындап, көргөнүм абдан кубандым. Уюштургандарга чоң рахмат, Канча келгендер го келип кете берет, келбегендер келбей эле кое берет. Байкуштар эле кыйын. Кандай өткөзөбүз, эмне кылабыз, кимди чакырабыз, келеби, келбейби? Мен жооп бердим беле, макулдук бердим беле силерге. Качан бердим эле эсимде жок. Китеп тойду. Көрдүңбү, булар бир жерден сөзүн алат дагы дароо ишке ашырып койгон балдар да. Сториске чыкканда айтып коймун, мен качан барам дедим эле. Бирок азаматтар көрдүңөрбү? Бир сөздөн кармап туруп, уюштуруп койду. Барыңарга бакыт тилейм. Келечегиңер кең болсун, жүзүңөрдө жылмай болсун. Ошо жыргап эле жүрө бергиле руханий жактан. Адамдарга пайдаңар тие берсин. Кыргызстанды көтөргүлө, өскүлө, өңгүлө, ыйманий жактан, физикалык жактан, интеллектуалдык жактан, руханий жактан, эмоционалдык жактан өнүгө бергиле. Силерди көргөндө япон суктансын, америкалык суктансын, кытай суктансын. Кудай кааласа кыргыздын жигиттерине турмушка чыкканы америкалыктар көчүп келген заман келет. Эптеп биздин кыздардын колун сураганы мусулман болгондор четтен чыгат. Ошондой заман келатат. Биздин жаратылыш укмуш, биздин мөңгүлөр укмуш. Болгон адамдар бир аз мээнет кылалы. Биздин кыздар да укмуш. Биздин жигиттер дагы почти укмуш. Кудайым колдосын, Чоң рахмат. Баары сонун болот.